Алыс аймактарда эл менен бийлик ортосундагы маалыматты уагында камсыздоо багытындагы эл аралык долбоор ишин жыйынтыктады. Анда коомдук кеңештин өкүлдөрү, тиешелүү министрлик, мекемелер жана жергиликтүү бийлик биригип, социалдык-экономикалык багыттагы бардык кызматтарды калкка уагында туура жеткирүү боюнча иш алып барышты. Ачык коомчулук, ачык маалымат каражаттары программасынын алкагында элит жериндеги жарандар бир катар пайдалуу кеңештерди алышат. Долбоордун максаты жергиликтүү тургундардын сөз эркиндиги менен өз пикирин билдирүүсүн аныктоо менен алардын укуктарын коргоо. Муну менен катар жарандарга тиешелүү болгон документ иштерин толуктоо, социалдык муктаждыктар боюнча маалыматтар убагында жетип турду. Калкты маалымат менен камсыз кылууда эмгек, социалдык камсыздоо, миграция жана маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрликтери тыгыз иш алып барышты. Анда пенсия, жөлөк пул, жарандардын саламаттыгы тууралуу маалымат жана миграцияга тиешелүү болгон бардык маселелердин 60% ашыгы убагында ыкчам чечилди. Бурмандык Азия боюнча бүгүнкү күндө биздин өлкөбүздө мынакей ачык бардыгы да ачык да. Андан кийин мынакей бирок ушуки мынакей бир жерде монтип туруп калбасын деп, андан кийин мынакей пандемия боло кетти, андан кийин пандемиядан кийин дагы мындай эмече постпандемия болуп кетти. Андан кийин кандай бир мынакей эркин сөздү же мисалы мынакей ачык маалыматтарды ким бирөө кайратчы, бирок жака буруп койбосун депчи, биз ушул эки проектти колдоп келатканбыз и колдойбуз.